Биздин ушул энергетика министрлиги уюштурган экскурсияны энергия объектилерге уюштурган максаты бүгүнкү күндө энергетика тармагында биз ачык саясат жүргүзөбүз. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров бизге ошондой тапшырма берген. Бардык нерсе элибизден эч кандай жашыруун нерсе болбош керек деп. Ошол эле тариф саясаты жана курулуш, ГЭСтер болуп атабы, курулуп атабы. Ошонун баарын элибиз билиш керек деген саясаттын үстүндө иштеп атабыз. Өзүңөр билесиңер, 20 январларда биз дагы бир экскурсия кылдык эле. Бул Камбар ата ГЭСи биздин улуттук проект, ошону көрсөтөлү дегенбиз. Андан кийин Токтогул ГЭСиндеги реконструкция, Үчкоргон ГЭСинде реконструкция болуп аткан. Мындай айтканда илгериден бери 50-60 жыл курулуп аткан ГЭСтерде кандай реконструкция болуп атат, жаңылануу болуп атат. Ошолорду көргөз алдык. Андан тышкары экинчи этаптагы экскурсиябыз бул эми ошол Токтогул ГЭСинен чыккан электр энергия кайсы көмөк чордонго келип, анан элибиздин кардарларыбызга кантип жеткирилет. Ошону көргөз алдык. Кемин подстанциясын көргөздүк, 500 киловольттук. Алпа станциядан Чүй областы, Нарын жана Үскөл областы электр энергия алат. Ошол Датка подстанциясынан линия менен келип Кеминге берилет, Кеминден таратылып берет. Андан кийин өзүңөр билесиңер, урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен азыркы күндө бизде жашыл энергия аябай көп көңүл бурулуп атат жана ГЭСтерге, суудан чыккан ГЭСтерге жана чакан ГЭСтерге. Ошонун алкагында биз ошол чакан ГЭСти да көрсөтөлү деген биздин өзүбүздүн милдетибиз бар эле. Ошону биз Орто Токой ГЭСин бүгүнкү күндө 21 мегаваттык Орто Токой чакан ГЭСин көргөз алдык да. А жерде биздин бу жерге келген журналисттердин баары ошол жерди көрүп, ошол жерден өзлөрү мындайча айтканда болгон суроолорун алды да. Эмнеге деп аткан себебим, анткени көбүнчө энергетика тармагында бир жаңылануу болуп, же болбосо бир инвесторлор менен келишим түзө баштасак эле көп комментарийлер келет. Кандай, эмнеге болобу, болбойбу, мындай ишенбегендей абалдар туулат да. Бүгүнкү келген экскурсияга келген журналисттер менен чогуу жарандарыбыз Нарын шаарынан кошулду. Ошол 93 киши мына бүгүнкү күндө экскурсияга келди. Ошол чакан ГЭСти көргөз алдык. Андан кийин мына дагы бир ГЭСибиз түндүк тарабында Ат башы ГЭСи реконструкциядан өткөн. Биз ошону көрсөтө алдык. 4 агрегаты жаңыланып бүгүнкү күндө иштеп атат. Көп кардарларда суроо болуп атат. Кандай ГЭСти реконструкция, бүгүнкү күндө абалы кандай деген ошол абалын көрсөтө алдык. Бүгүнкү күндө штаттык режимде 40-45 мегаваттын тегерегинде электр энергия берип иштеп атат. Анан көп суроолор пайда болот. Биздин өзүбүздүн ички инвесторлор эмне иш кылып атат, ГЭСтерди куруп атканда мына бүгүнкү күндө 100 мегаваттык Куланак ГЭСин биздин ички инвесторубуз куруп атат. Азыр өзүңөр күбө болуп атасыңар. Буякта 650гө жакын адам иштеп атыптыр азыркы күндө. Мына эми бул Нарын жеринде Ат башыда күндүн сууга байланыштуу кыш мезгилинде жумуш басамдап калган. Азыр кайра жанданды. Азыр 1200 адамга чыгарабыз деп атат бу жерге. Мына азыр июль айында 2 агрегатын алып койгон атат. Биздин артыбызда көрүнүп турган отсасывающий трубаларын уже орнотуп кетиптир. Компания жана агрегат жасаган. Азыркы күндө сентябрда ошол 2 агрегатын койсо, анан жылдын аягына чейин 4 агрегатын коюп берсе, ошондо ар бир агрегат 25 мегаваттан 100 мегаватт. Анан эмдиги жылы ошол август-сентябрь айына Кудай буйрса ишке берилет. Бул 100 мегаватт, бул Нарын областынын мындайча айтканда Ат башы ГЭС Нарын областынын электр энергия менен толук камсыз кыла алат.